бүгүнкү күндө токойдун акыбалы кандай? Атамбаев Токой көп нерседен алданып калды да. Садыр Нуркожоевич кумтөр деп камалбадыбы? Атамбаевка үнүбүз жеткен жок, природаны коргойбуз деп Токойду чиртип салды. Асманга дрон учурсаңар Токойдун эчтекеси жок. Акаев Нубанда Жумалиев деле Акаевди алдап койчу. Бакиев Нубанда Данияр Үсөнов алдап койчу. Атамбаев Нубанда Шопур алдап койду. Алданбаган кишилерге муктаж экенбиз. Алар жайнап чыгышат, көп Токойчу боло калышты. Ак жан күрөктөрдү алышат, жашыл мурас бирдеме деп да кетип калышат бөлүп алып. Токойчу болсо жакшы акча тапса болобу? Ушуну сурагым келип атат да. Пайда таба турган ёлканы Кытайдын ёлкасы басып калды. Ким Токойго барат дейт да. Токойго калды, Токойчу эмне болосу? Садыр Нуркожоевичтин жанында кайсы бир Жумалиев же Данияр Үсөнов, Шопурга окшогон бирөөнүн отурушун каалабайм. Алар красиво сүйлөйт экен да. Кайсы жерде көйгөй болсо, костюмчуну баягы кол чабып узатканда эле кийбей, Төрөбаевдин блогерлерин көрүп, семирип кетип бир кафеден чыкпай бас. Чын эле таң калып калдым да. Ташип келип калды дейт. Эртеменге чейин көпүрөнү салбасаң, көпүрөнүн алдында министр транспорт түнөдү дейт. Сен ач көстөн отуруп, Ташип келип эле окуп койчу дагы, даяр Эдункун окуп койчу да. Окуп койгондорго гана жарайт да. Акылбектин көрөгөчтүгү анда кетип салды. Мадумаровда экен да. Сүйлөп алсаң оозунан сөз чыгат. Ал Эдунуку экен да. Ташип баягы зөкүрлөрүн сүйлөйгөндө анан сүйлөй пикто по жизни деп анан калчылдатып койгон дейчи Монте-Карло талкалап салды баары. Эле урматтуу генерал деген сөзүм коркпо. Эч ким тийбейт, Ташип акам. Бүгүнкү күндө ушул 90 депутаттын ичинен Токойдун маселесин көтөргөн адам барбы ушул трибунадан? Бар эле контрабандист. Башка элдин балдары. Каныбек Туманбаев билбейм, мен мисалы үй салып берсе мен деле жакшы көрмөкмүн негизи. Арыбаңыздар, урматтуу көрөрмандар, бүгүн биз конокко Өчөр Мергенге келдик. Легендарлуу токойчу десек болот. Элдин жарымысы жакшы көрөт, жарымысы жаман көрөт. Бирок Өчөр Мерген бир да күн мамлекеттик кызматта иштебесе дагы ушул мындай патриоттук сезим менен токойубуз өрттөнүп атат, токойубуз кыйрап атат, жан жаныбарлар ооруп атат деп мындай элдин жүрөгүнөн орун ала алды. Социалдык тармактарда ушул боюнча көп айтып келет. Анан бүгүн жерине келип сүйлөшүп, кабар алып кетейин деп келдим. Саламатсызбы, Өчөр байке, кандайсыз, жакшысызбы? Негизи ушул токой боюнча, кыргыз токою боюнча мага окшогон жаштар, менден кийинки да өсүп келаткан жаш муундар жакшы билбесе керек да. Анан айтып берсеңиз, кыргыз токоюнун тарыхы боюнча. Бул кыргыз токою согуш убагында аябай кыйылып кеткен да. Ошол жылдары согушка чейин 37 жылдан баштап 47 жылга чейин поляктар келген, заводдорду салышкан. Анан согуштун убагында токойдун баары кыйылып, 2 метрлик кылып суу менен агызылып паровозго кетишкен да. Бүт на фронт дегенде. Анан кийин 47-жылы токой такыр жок калганда, анан токой тармагы түзүлгөн да. Ошондон бери токой тармагы эмне жылы Кудай буйрса 80 жылдыгы болот. Ошого чейин токойду өндүрүш үчүн атайын адистерди алып келип, Сталиндин көзөмөлүндө ушундай атайын теректер, кайыңдар, ушу баары келишип токойду өздөштүрүшкөн да. Мистен токой азыр бүгүнкү күндө негизи 7% деп айтылат, бирок 5% тегергенде да жалпы. Республика боюнча. Андан кийин биз эгемендүүлүк алдык. 91-жылдан кийин токойго кандай көңүл бурулду? Бүгүнкү күндө токойдун акыбалы кандай? Могу Атамбаевдин убагында Атамбаев ушу токой көп нерседен алданып калды да. Атамбаевдин кадрлары келип токойду экологияга кошту да. Анан экологияга кошкондо экологдор кандай кылды? Токой көчөт тигилгенде, мисалы ёлка тигилет да, карагай тигилгенде 10 штук тигилет. 10 штук тигилсе, арасына күндүн нуру тийсин, суютуш керек, биополе болуш керек деп токойду биз токой чарба кышында ёлканы кыйып, бекер кыйылбасын деп, анан ёлка катары сатчубуз да. А булар Кытайдыкын иштедиби? Айтор Атамбаевка үнүбүз жеткен жок да. Ошо токойду такыр экологдор кыйганга запрет кылып койду да. Алар ойлорунда биз мамлекетти коргоп атабыз деди, бирок ал убакта мен интернеттен түшүнүгүм жок, көп киши түшүнбөй калдык. Кийин ойлоп көрсөң, ошо азыр ошо токойдун баары кыйылбай, суйрутулбай, бири-бирине аба жетпей, куурап чирип атат да. Токойдо биотехнический, лесотехнический жасалбай калды. Жалаң шоу, биз природаны коргойбуз деп токойду чиртип салды. Мисалы, могу токой, токмок токойдун 70%
чирип калды да. А мен мына былтыр өзүм аракет кылып отуруп, болгон жерге жасап отуруп, кармашып отуруп, анан жыш өсүп аткан теректер суйултуп, кадимкидей биополе питаниясы кенен кылып, бири-бирине өскөнгө эме залакасы тийбесин деп суюлтуканга жетише алдым да. Бул эми ал үчүн далай кармаш болду. Ошо. Бул токойдо мисалы үчүн жанагы өрт чыгып же болбосо кыюулар болот го, бул алдын ала мындай пландаштырылган нерсе болобу негизи? Кыйганда мамлекет өзү пландап кыябы ар бир даракты? Анан өрттөнүп кетип атат, массовый токойлор өрттөнүп кеткен учурлар болуп атат да. Бул дагы мындай пландаштырылабы же кокусунан болобу? Бул токой культурка деп коет да. Токойго тиккенден кийин бул естественный да. Естественный болбойт. Буга адам кийилиш керек, суюлтуш керек. Токой бул политика кандай болот? Токой деген мындай да, 3 тараптуу болуш керек да. Жаратылыш пайда табыш керек. Бул основной политика фундаментичи. И токой жаратылыш пайда табыш керек. Токойдо иштеген, аренда алган же бир киши иштетет да, мисалы токойду. Ал пайда көрүш керек, и өкмөт да пайда көрүш керек да. Взаимный. Ошонун балансты жоготпош керек да. Вот ошондо бул токойдун основной политикасы ошо болот. Токой бул жөнөкөй эле токой тигүү эмес. Бул чөп, бул бака, курт кумурска, кургоол, кекилик, бул фауна да. Жалпы ошондой шарт түзүлөт да токой. Бул ошондо токой деп эсептелет. Ошондо природа бир эле токой менен токтолбош керек да. Кантип пайда көрүш керек? Ушу 3 жактын кантип пайда көрсө болот? Мисалы токойду бирөө келип ушул жерде бир аренда алып иштетип атат да. Бул облка деген кандай эмнеден чыкканда, мисалы 90-ч жылдары светте жок болуп калган, көмүрдө жетчү эмес да. Анан элдер балта көтөрүп токойго жөнөшкөн да. Анан кандай кылат? Анан ойлонушкан. Ошол убакта кыйын токойчулар болгон, Советтер Союзунун тети окуп келген жакшы токойчулар болгондо, эми аларды айтсаң аларды да мактап атат деп айткан болбойт, бирок ошолор изденишкен кантип адамды токойду сактап калат. Эми токой публичный жерде болсо көрөт да, мисалы жумгалда бир коктун арасында токойду көрбөйт да. Анан ошол жерлерде облака кылып баягы өзүң тигесиң, какой-то процентин кыясың, өзүңө пайда тиесиң, ошентип выходтан чыгып кеткен. Ато элдер балта көтөрүп токойго кирип калган жылдар болгон. Действительно ошондо элдин да жанын оорутпай, мамлекетке да зыян кылбай ошо бир жолдорду изилдешкен да. Бүгүнкү күндө сиз мисалы үчүн ушул социалдык тармакта көп айтып каласыз да, анан бир мындай мамлекет тарабынан токойго көңүл бурулуп атабы, мындай канааттандырарлык көңүл бурулуп атабы? Токой мындай болгондо Атамбаевди айтып кетпедимби? Атамбаевдин убагында Атажанов деген министр болгон. Анан токой тармагында ал экология менен токойду башкаргандан кийин токой тармагында кээ бир кишилер болгон. Андай кылган болбойт, потому что бул 80 жылдан бери коюлган система да. Ал өзү специалист эмес да. Анан экологиялык диверсия кылып атасың десең, деген кишилердин баарын чаап, жаманатты кылып, анан Салянова бар го. Саляновага иш козго деп кайрылганда, бирок Салянова Аида жакшы айым 3-4 жолу келип, СДПКнын кишилери келип иш козго десе, бу жерде состав жок экен деп козгоо койгондо, бирок ал кишилердин баары 10 жылдап, мисалы бир убакта Атамбаевдин убагында Садыр Нуркожоевич кумтөр деп камалбадыбы? Ошо маалда токойдо да токойчулар токой деп камалгандар болду да. 10 жылдап соттолуп, анан аларга аябай иш козголуп, анда Финполиция да күчтүү болчу. Анан токойдон түртүлүп салды да, анан кийин ушул эле Токмоктун токоюна Атажан туугандарын жибергенде, ушу Токмоктун директори каршы чыккан. Бул токойду талкап салган болбойт. Биз токой сакталып калыш керек. Бүгүнкү күндө асманга дрон учурсаңар, токойдун эчтекеси жок. Балыкчар болуп калды. Токойдун баары чириди. И көп эмелер, мисалы бир бактын өсүш үчүн мына поле турбайбы? Ошо тегерегинде суюлтулган жок, токойго эч ким кийлишкен жок да, количество деди да. Бул жаратылышты негизи жашоодо, негизи оппозициядан да коруп калдым да. Бүгүнкү оппозиция эртеңки проблема экен да. Коркунучтуу экен булчу. Бул келет экен да, өздөрүнүн кишилерин коет экен, анан өздөрүнүн коет экен. Бул бүгүнкү биздин жашоодо, мисалы Акаевдин убагында Жумалиевди Акаевди алдап койчу, Бакиевдин убагында Данияр Үсенов алдап койчу, Атамбаевдин убагында Шопур алдап койду дейт. Ошо кишилер алдап койгондо
Азыр биз алданбаган кишилерге муктаж экенбиз да. Система бар, бирок бирөө айтат, экинчиси айтат, бир группировка бир проектти чечиш үчүн, мисалы бүгүн лескоз Токой ушунчалык Токой тармагы токойчулары жок. Кадрга муктаж. Жок. Бир гана Токойдо бир начальник бар, анан кийин бир 2-3 лесниги бар да. А эмне үчүн? Анткени чет өлкөдөн гранттар, проекттер келет да. Анан аппарат президентте атайын бир кишилер бар. Проекттер келгенде алар чыгарат эме деп. Биз иштейбиз деп тюльпан көтөрүп, бирдеме шоу кылышат да. Основной ишти кыла турган Токой тармагы жок. Ошон үчүн талкалап салды да. Мисалы ветеринарный служба оору күчүп атат, ветеринарный службада ветеринарлар жок. Котуруңуз азыр. Демек, биздин мамлекет башчыбыз бүгүнкү күндө Токой чарбасына, экологияга, башка жака көңүл буруп атат. Алга деген финансылар бөлүнүп атат, бирок аны ортодогу адамдар башка нукка бөлүп кетип атат, Жок, нукка бөлгөн жок. Негизи Токой деп келди да, мисалы Кызылчаны айтайын. Кызылчага проект бүдүлөт, Кызылчаны көтөрүлсө, Кызылчага барыш керек да, Кызылча тиккен кишиге барыш керек да. Мисалы Токойго токойчуга келиш керек. Ортодон бир ак мээле кийгендер, шапка кийгендер бир группалар чыкты да, алар жайнап чыгышат. Токойчу боло калышты. Ак жан күрөктөрдү алышат, өтүп кийишет, чыгышат да. Жашыл Мурат бирдеме деп тартып туруп акчаны дыркыратат да, кетип калышат бөлүп алыпчы. Основной ошол жерде деле токойчу иштейт. Бирок силовой назначение жетпейт да. Анан мурда мен атаман угуп калгам, Советтер Союзунда самолеттор менен жана көчөттөр эметилип кетчи, себилип кетчи дейт да. Бул жанагы арча, ушуларды самолеттор менен эгишчи да мурда. Анан дарылаганда дагы самолет менен эле мындай дарыны чачып кетчү деп айтышат да, вертолеттор мененчи. Азыр ошол нерсе барбы биздин практикабызда? Бул мындай да, бир убакта Соңкөл көп жерлерге дусту себишкен, кайсы бир чөп ооруп кетти же дары күчөп кетти депчи. Ал көп жылдарга кетпейт, жерин алына жатып ал побочный действиясын берет да. Мисалы, мо дуб, дуб бул кандай болуп калды? Азыр советский технологияны мо жаратылыш боюнча, жаныбарлар боюнча чет өлкө колдонот. Мисалы, мо дуб кардын алдында жатыш керек. Жазында чыгыш үчүнчү. И мисалы күздүк, жаштык деп атпайбы? Ошондой эле бул кардын алдында калып, анан өзүнүн процесс жүрүп, анан кийин өсүш керек да. Ошондой технологиялардан булар билбейт. Азыркы Токой тармагында мисалы адистер бар, бирок мындай иштин аяна чыкканды көрө түпкүрүгүн нугун билбейт да. Мисалы бүгүнкү күндө көчөт жок Кыргызстанда. Көчөт түгөндү да. Мо 2000 жылдары Атамбаевдин Атажанов келгенче күчтүү система иштеген, күчтүү токойчуларчы. Ошолор тиккен көчөттөр Астананы, Алматаны, биз Ташкенттен көчөт алып атпайбызбы? Бүт дүйнөнү барчыбыз биз. Даже алар Европадан алып келип Полшанын көчөттөрүн тиккенде Астана өспөй коюп, Астана бүт токойун биз кылып берди. Анан бизден кетти да, биз ошо көчөттөр тиккен. Ошо маалда иштеген күчтүү токойчулардын инерциясы, ошондо инерциясы бүгүн түгөндү, бүгүнкү чейин жетти. Мына кечээ былтыр Бобек ажы келип туруп ошо көчөттөрдүн аяна чыкты да. Инерция карачы, ошондо канча, ошондо көчөт настолько көбөйдү да, ошондой система коюлган. Ошол системаны экология менен Токойду кошкондо токойчулар эми биз жөнөкөй болот экенбиз да. Токойдо мындай жөнөкөй иштеген бизди пайдаланып кетти да. Көп жерлерибизде баягы жакшылык кылам дедим, может тушап, байлап койду да. Ошо мисалы Жалал Абадта уникальный Токой чарба да, Жалал Абад. Жаңгак. Жанында ошо Арсланбапта, эми Жалал Абадта Арсланбап, ошо тегеректе башка жаңгактар тигип атпайбы? Ал бир канча убакыттан кийин чаңдашып кетип, основной өзүбүздүн жаңгакты жок кылып коюшу мүмкүн. Ал жерде эми кандай мал бар, мисалы могу көчөттөр өсүп атпайбы? Муну мал жеп коет. Ушундай бир адамдардын кийилишүүсү аркылуу коркунучка түшүп калды. А жерде өзүнүн непонятный капрет деген оорусу болчу. Советтер Союзунда эле оору болчу бүт жерде. Бирок ошо ачак болгон жерде, мисалы ат башыда чума чыккан жер болсо чума же непонятный капрет курт чыкса ошол жерге атайын станциялар болчу. Атайын ошо чыкканда локализовать этип, минимизировать этип туруш керек да. Негизи оору бул неуправляемый 1000 жылдык оорулар. Ошону чачып, дарылап, токтотуп турчу да. Бирок ал станциялар бүгүн жок.
талкаланып калканчы уникальный эмне деген жалал атын токою кетип баратат. Манас атабыздын осуятында айтылат го, табият менен таттуу мамиледе болуу деп, бул бардыгы бири-бирине киндиктеш келет экен. Мен азыр могул нерсени сурагым келип атат да. Жаштар кесип тандаганда, мисалы үчүн азыркы быйылкы 11-класстар, же болбосо азыр университетте окуп аткандар кесип тандаганда кантип тандайт? Мен ушул кесипте иштеп кете аламбы деп эмес, ушул кесиптен мен канча акча табам деп тандашат да. Кайсыл кесип мода болуп атат, кайсыл кесип жаман болуп болсо, мисалы үчүн айтишник болгусу келет, программист болгусу келет, бирок көп жаштарыбыз ошол айтини бүтүп алып, программированияны бүтүп алып деле иши жок калып атат. Анан сиз айтып атасыз, Токой чарбасында азыр кадровый голодание болуп атат, токойчулар такыр жок болуп атат деп атасыз да. Анан ушу токойчу болуш үчүн, мындай жаштарга бул токойчу болуш выгодныйбы? Мисалы үчүн сиз айтып атасыз, Алмаз Шаршенич кезинде ошол министр болуп, анан мыкты токойчулар заказ берген, бир чоң бир мындай саясий бир иш болгон да. Эгерде ошондой бир чоң саясий иш болсо, бул жерде акча көп окшойт да. Демек, токойчу болсо, жакшы акча тапса болобу? Ошону сурагым келип атат да. Токойчу биринчи токойчу бул мурун токойчу деген эмне? Бул токойчу деген токойчуну башка адис менен которсо, токой кор болот да, токой жок болот. Без ущерба леса болбойт деген бул улуу сөз деңиздичи. Бүгүнкү күндө токойчуну мурун Москвадан, Бияктан Карачыда атайын институттачы. Азыр ошондой институттарды түзүлгөн Токмок Бишкектечи, республикада. Бирок ал жерде биринчиден мугалимдердики билим деңгээли жетиштиш, экинчиден практика кыла турган основной инструменттер жок, баягы токойчу кылып сиңиргенгечи. Анан үчүнчүдөн студенттерди токойчунун айлыгы жакшы эмес да. Бул биз токой, бул биздин өпкө. Бул канча сом алат билесизби бүгүнкү күндө токойчу? 18 миңге чейин алат. Эми ал 2 лесник, бир начальник 18-20 миң алат, болду. Үчөө эле иштейт бир килеген лесхоздо. Болду. Алар эмнеге жооп беришет мисалы үчүн? Алар бул лесник деген бул разведчик деп коет да. Мисалы, могу токой турбайбы? Ооруп калса келип караш керек. Эмнеге ооруп калды? Так, деп туруп эгер коркунучтуу болсо кыйып салыш керек. Эгер какой-то бир курттар эме чыкса, аны алып туруп лабораторияга жөнөтүш керек да. Бул любой ооруну жашырбаш керек. Ошода бул основной. Анан пожарды караш керек. Азыркылар эмне болуп калды? Токой структурасын ары бери тепкилеп отуруп, мисалы Динара Кутманова экологиянын алдыда токойду түшкөндө түртүп салды. Айыл чарбага барды. Айыл чарбага барып аштоо жасап калдык. Эми андан туруп тээп салды. Минприрода Бобик Ажыкеев алып алды. Минприрода оралып эми пожарник болуп калдык. Баягы 3 токойчу токойду карап иш кылган ордуна ар кандай болуп калды да. Эми ушундай Бобик Ажыкеев күчкө салып алып койду. Баягы туруксуз структурада көчүп жүрүп токойдун улам эле ар биринде энеге жана жетим баладай кылып эле бакканга берип атат да. Төрт үйө тартып алат, туруксуз да структурачы. Ошон үчүн токой бүгүн ушундай акыбалга келди да. Демек, токой чарбада чоң реформа болуш үчүн биринчиден мыкты дасыккан адистер керек экен, экинчиден мамлекет бул токой чарбаны өзүнчө эле бир институт кылып бөлүп коюш керек экен да. Жок, өзүнүн институту бар, институт леса бар. Бир токой мындай да бул хозяйственный организация да. Бул казыр көзөмөлдүк организацияга өтүп калды да. Эми бул МЧС бул военный да. Биз бул токойду өзүнчө эле бөлүп, бир эме алып, өзүнчө баштап. Казыр эмне болот? Мисалы, согушту эле карасаң, мурун колонна тизип алып согушка кетчи да, келеген оптимизация деп коет го. Оптимизация Киевке деле жеткен жок дейм, айтсам жолдон кырылып калды. А казыр чакан группировкалар результат берип атат да. Токой деле бир чакан группировка болуп адистерге өзүнүн башка кишисин туура койсо, артынан эч кандай эме кылып койсо, токойду аябай кандай колдош керек. Казыркы бийликчи аябай кандай колдош керек. Бул токой деген 4% и высокий степень заражения. Биз аны бул экологический бедствие, аны түшүнгөн киши жок. Мен дайыма кала эме урам, сигнал берем, бирок мени угушпайт да. Же жакшы жеткире албайм дейм. Мен журналист же блогер болбосом, мындай жетилем кыйкырып эле калып калам, бирок ошонун азабын кийин көрүшөт баары бирчи. Мисалы мен уй жөнүндө, мал жөнүндө айтып кетели, малдын ооруп атканы жөнүндө, сатылып атканы жөнүндө, антибиотик коюлуп кеткен жөнүндө дайыма айтып келем. Эми көрүп атышат, бедствие болгон турбайбы, мал айыкпай калган турбайбы. Токой деле ошондой айыкпай калды. Казыр мындай да жеңге туруп эле
токойду өзүнчө бөлүп, анан акчасын берип, жүрүшкө акал техника бөлүп койду. Техниканы айдаган киши жок да. Эки эсиктен баштан. Жерди айдаш керек, техника безопасность деген болуш керек. Ага трактор салыш керек. Жумушчу күч жок. Мисалы токойдо канча жылдан бери жана суутулган токойдо чирип атат ужечи. Мен токмокту кыйдырдым. Ошону чирип атат да. Ошо биздин токойчу пайда таба турган ёлканы Кытайдын ёлкасы басып калды. Биз дайыма чет өлкөнүн кызыкчылыгына иштейбиз да. Какой-то бир бизден бир карыш, эки карыш акылдуулар жүрөт. Анан аларды угат, алар красиво сүйлөйт экен да. Биз красиво сүйлөй албайбыз. Анан кийин ошолордун бизнесин пайдаланганга жол ачып беребиз да. Токойду биз мисалы жайында деле кыйып салсак болот көчөтү, бирок биз атайын кышында кыйчубуз да, чтоб ёлка болуп кетсин, кичине тийин түшүп калсын депчи. Кадыр эми андан да жок. Кадыр бир токой кыйылса, анан кийин бир моменттерде лесхоз горошок менен бере баштаганда ёлканы, бирок конце концов барыгы Кытайдын искусственный ёлкасы басып кетти да. Бирок бул туура эмес да. Анткени Англияда, Европада бул токойдун энергетикасы болот. Алар токой тигет. Ёлка коет. Ултук алып келип. Анткени бүгүн мына бул эки ёлка турат да. Ёлка чоңойду карагай, анан 5 метр чоңойгондон кийин баары жанында карагайды кыйыш керек. Чтоб ал жакшы жашап, иммунитет болуш үчүн ошолорду алып келип деле площадьтарга тиксе болот да. Бирок биз кооздукка өтүп кеттик. Баягы кесип тандоо боюнча эгерде жаштар токойчу болом десе, ал деген айына 18 миңдик айлыкка келип иштейби. Бирок ушул токойдун ичинде мисалы үчүн бизнес кылса болобу, мамлекеттен жер алып, мисалы үчүн азыр мамлекет деле жанагы жерлерди берип атпайбы, такыр эчтекеге жарабай турган жерлерди бир 500 канча бир гектар жерди ушунча бир жылга беребиз. Бирок ал жерде мындай эме жок. Эмне деп коет эле, өсүмдүүлүгү жок, иштеткенге жарабай турган таштак жерлерди арендага беребиз деп атат да. Анан ошондой таштак жерлерди, эчтеке өспөгөн жерди алып туруп, ошол жерде мындай бирдеке өндүрүп өстүрүп чыкса болобу? Мисалы жаштарга бизнес идея айта аласызбы? Мындай да айтмакмын да, мисалы айыл чарбанын кунарсыз жерлери бар да. Анан айыл чарбадан лесхозго бербейт. Алар айтат, биз чөп алып келип себебиз дейт да. Рубарларга алып келип чөп себет. Чөбүн канча алып келип канча себип атканын бир результатын көргөн жок. Баягы сай ошо бойдон эле турат. Баягы кунарсыз жер ошо жөн. Андан көрө чын сен айткандай токойго берсе, кайсы бир киши жаратманга берсе, ал өзүнүн проекти менен келсе, лесхоз макул аны колдогонгочу. Анткени айтып атпаймынбы, бу жерден иштеген киши да пайда көрүш керек, жаратылыш пайда көрүш керек, и мамлекет жардам көрүш керек. Ал киши келип туруп скважина ачат, иштетип берет. Какой разница кайсы бактан эмнеден таза аба чыкса болду да. Бизнес кылса болобу? Болот. Туризмге, эмеге жол берет. берет. Комиссиясынын төрагасы Шайназаровдун бир интервьюсунан көрүп калгам да, ошол айтып аткан бир 2 гектар, 10 гектар жерим бар, анан ошол жерде ушундай бак өстүрөбүз, анан анын жылына деген эсептегенде мынча миллион сом болуп кетет депчи. Анан ошол боюнча айта аласызбы? Эмне жөнүндө айтты эле, кандай бак боюнча айтты эле, бир бизнес идеяны жаштарга айтып атканда ошол боюнча кабарыңыз барбы? Мен мындай да, антропогенный деп коет да, мисалы Ысык көлдө жана пансионаттар бар го. Пансионаттарга түрлүү гүлдөр, түрлүү бактар келип атат да. Ошо бактар келгенден кийин атайын институт лесага барып, ошо текшерүүдөн өтүш керек. Испытательный срок, аны тигип көрүш керек. Анан изолировать этип, аны дарылаш керек. Ошо аркылуу келген бактар, гүлдөр аркылуу келген бактар, ошо менен миңдеген бактерия, миңдеген вирус келет. Ошо келип анан жайылып кетет да. Ошондон сакталыш керек. Эгер кайсы бир бакты айтса, ошо тегеректен мисалы жаңгак жөнүндө айтып кетпедимби башында? Мисалы жаңгак тигет окшойт алчы. Жаңгакпы ушундай бирде айтып атканда, жаңгак тиксе, конечно, арсланбап эменин жанына ошо жерге келип башка бактын түрүн тигиш коркунучтуу. Анткени чаңдашып кетет. Зыян тиет. Эгер алысыраак башка жерге тигип, өзүнүн жумушун кылса, кыла берсин. Ошол жерден скважина кылып, суу чыгарып, Анан социалдык тармакта сиздин баракчаңызда мен эмени көрүп калганмын. Сиз Академнаука барып, Илимдер академиясына барып, кекиликти алып барып, ушуну лабораториядан өткөргүлө, бизде кекиликтер ооруп атат деп алып барып өткөргөнсүз. Анан ушул боюнча айтып берсеңиз, каяктан бул идея сизге келди, кекиликти алып барып лабораториядан өткөрүш керек, анализин тапшырыш керек деген? Бул мындай да. Мен бул жаратылыш, токой, сен жанагы
ким токойго барат дейт да. Токойго калыр, токойчунун эле баласы барат. Токойчун эле. Көбүнчө токойчунун баласы барат, анткени ал готовый специалист, практик да. Негизи өкмөт ошо практиктерден чыккан ойлорду ошону корректировка кылып туруп анан кийин ошого жараша закон кабыл алыш керек да. Алар теоретиктер да. Сиздин атаңыз токойчу болгонбу ошо? Токойчу. Биз ошо токойдо кичикибизде токой көчөт отоп, ушинтип чоңойгонбуз. Биздин жашоо ал убакта папам охотага чыкчу, биз охотага кошо чыкчубуз. Бул реальный жашообуз да. Охотага чыгып, бул советский методика болчу да. Азыр Европаны карасаң, ошо балдарын ичтет, охотник кичкенен үйрөтөт да, аялдарын ичтет охотагачы. Мындай жаратылыш менен гармония жашайт да. Бизде болсо экологдор, жанагы шоумендер бизди болгон жерге фотолабушка коюп, кыргызды жаратылыштан бөлүп койду. Мы живем в разных мирах. Түшүнүп атасыңбы? Токой экология бөлүп, эл бөлөк болуп калды. Ошондой биз токой менен гармония жашаган түшүнүк жок. Токой биз үчүн жабык да, көп үчүн эч кимдин иши жок. Мындай. Бул Атажановдун кишилери бар азырчы. Мен аларды айта берем, алар ушу таң аламда 6 ай бир кызматта иштейт. Анан ал жерде бар талкалайт, проект кылат, анан кайра 6 ай эслеп, 6 айдан кийин башка жерге чыгат да. Бул эмнеси? Бул экологдордун, охотоведтердин раритет болуп калган себеби, раритет редкий деген белгиде баары эле ошого такалат. Анткени ал чистилишик да. Бирок түпкүлүгү начар да. Түпкүлүгү начар. Бүт биздин жаратылышты бул охотаны эме деп коет да. Охотаны бир 2 түрлүү бөлөт да. Романово английский деп коет да. Мындай проект. Булар биздин охотаны ошо чет өлкөгө кирип, ин охота үчүн эле кылып койду. Элдин баарына жаратылыш жаап койду да. Бүгүнкү охотник эртеңки мекенди коргон жокер да. Кар современный дүйнөдө мылтык атканды баары үйрөтөт балдарыначы. Биз алыстатып атабыз да. Мен кекиликтерди таап алганым, охотага чыгып, кекиликтин ичине ачсам, өзүм охотникмин да, курт чыкты да. Негизи курт чыгабы, оору чыгабы, моментально локализовать деп коет да. Моментально иштеш керек да ошо жерде. Анан мен кел академия наука бердим. Анализ сентябрда чыкты. Бирок эмгиче Минприрода эчтеке кылбай атат. Реакция жок. Реакция анткени жашырат, ордулардан, креслодан ажырап калабыз депчи. Бул паразит, кекиликтер паразит. Мен аксай арпадан канча ооруларды айтып атам. Эчкитекелер миңдеп өлүп атат. Котур, пастерлоз. Азыр үйдө койлорду коз албай аткан угуп атасыңбы? Козулар шал болуп өлүп калып аткан. Ооба, козулар шал болуп өлүп калып атат. Энесин эм албай атат, ушундай болот. Кийик да эле ошондой болуп калган аксай арпада. Пачкалап өлүп атышат. Кара өпкө, экнокок. Бирок негедир жана Кумар Мамбеталиев, Алмаз Мусаевдер ошону жаап келишет да. Негизи оорулуу жерди локализовать этип, мобильный бар даярданыш керек да, коргош керек. Мисалы, Европада бир жерден бир каман өлүп калса, мисалы, сразу егерский группа чогулат, экологдор чогулат, ветеринарлар чогулат, анализин алат. Анан ошо тегеректи очистка кылат. Эмне болду, дагы оору каптап атабы депчи. Бизде болсо жамынып атат, жакшырып. Көрүп билип турса дагы ошону. Жок, ал кыянаттык кылып атат да. Мисалы, мен нарын ысык көлгө чалам дейт. Алып келбейсиңер лабораторияга депчи. Мен лабораторияга барам, өзүм өткөрөм, паразиттик институткачы. Анан сурайм, алып келдиңизби? Эч ким алып келген жок сенден башка. Мен тревога барам, тияка барам, бияка барам, бирок мени айтып атпайм, жаратылыш менен бийликтин ортосу разный мирде жашайт. Түшүнүк жок. Аларды красиво сүйлөп алдап коет. Самом деле методика, мисалы Европа, советский методика менен иштейт. Негизи ооруну, ачак оору, эмне болду, ошо баса калып, курчап, биринчи сигнал менен жок кылыш керек да. Мисалы Машиевке мен айтып аттым, иностранецтер менен жүргөнчө сен кекиликти келип сурабайсың жеринен. Жок, ал иностранецтер менен жүрдү да. Эмпошниктер, набу ошолорду угат. Биздин жаратылышты ишенип берген кишилер өздөрүнүн функционалдык жумушун аткарбайт. Алар чет өлкөнү өзүн карап турат, проекттерди карайт. Биздин теке өлүп атабы, элик өлүп атабы, алардын иши жок. Биздин мына жаратылыш, токой, мал чарба баары талкаланып баратат. Мына уйлар, бетичество. Мына мен өзүм эмне үчүн бетичество деп айтам да. Мисалы мен Минприрода министр
айыл чарба министринин эмесине кирдим, ветеринар службагачы. Ал айтты, яшур болуп мал 1,5 ай сайын ооруйт дейт. Бир уйду 1,5 ай сайын оорурса 500 сомго дарылайт экен да. Кыргызстанда 30 миллион уй бар. 30 миллион? Уй бар. 30 миллион уй болсо, өзүң элестет, 500 сомдон болсо 15 миллиард сом кетет. Анан мен 1,5 ай эмес, 2 ай деле бир эсептесем, 1 жылдык ошо Кытайдын дарысын саткан кишилер 90 миллиард пайда табат. 90 миллиард эмне деген акча турабы? Булар 3-чү типтеги яшуудун баягы элди алдап сайып койду вакциначы. Ал мисалы мал адам деле укол алса, биринчи аспирин, анан кийин бисилин алат го, анан албай калса жанагы күчтүүрөөктөрдү алат го, сефазилин, тиги бу депчи. Ошо кереги жок антибиотик сайып акчаны снимать этип койду да. Төрөбаевчи. Эмне үчүн мен Төрөбаев Ташиевтерди ушундай айтам да, снимать этип койду. Мен эмне үчүн азыр бүгүн нуждасы этип атам да, мамлекетке алданбаган киши керек болот. Алданбаган система бар, тиякта проектчиктер бар, наука бар, бирок алданып калып атышат да. Ошо алданбаган киши гана сактап. Өкмөт алданып калып атат ошондо бүгүн. Алданып калат, же кимдир бирөө кызыкчылыгы бар да, көз жумат. Өкмөттүн ичинде отурганда. Отурганда өзүнчө да ал убадыр жакшы, кан жакшы да. Мен Дагы бир кошумча маалымат, мен Билгирим академиясынын жетекчиси болом. Биздин академия билим берүү тармагында психология жаатында эмгектенет. Бизде мыкты дасыккан психологдор бар. Эгерде сиз психология жаатында онлайн билим алгыңыз келген болсо, анда бизге 2 жылдык окутууга келсеңиз болот. Бизде каттоо башталды. 3 багытта билим беребиз. Биринчиси психология педагогика, бул мугалимдер үчүн, экинчиси ата-энелер мектеби, үчүнчүсү болсо жаш өспүрүм балдар үчүн, 12 жаштан жогорку бул үй бүлөгө даярдануу, зордук зомбулукту алдын алуу, айтор ушул жашоо турмушта кезиге турган оор кыйынчылыктарга туруштук берүү боюнча мыкты психологиялык сабактарыбыз бар. Эгерде сизге ушул курс кызык болсо, анда сөзсүз түрдө төмөндөгү WhatsApp номерге кайрылсаңыз болот, же болбосо ушул подкасттын алдына номериңизди калтырсаңыз, сизге биздин менеджерлер байланышка чыгат. Урматтуу көрөрмандар, эгерде биздин подкаст сиздин купулуңузга толуп жаткан болсо, сөзсүз түрдө комментарий жазып, лайк басып, каттала кетиңиз. Садыр Нуркожоевичтин жанында кайсы бир Жумалиев же Данияр Үсөнов же Шопурга окшогон бирөөнүн отурушун каалабайм. Кайсы жерде көйгөй болсо, мисалы мен чуркап айтып атпайм, так ошо көйгөйдү туш-туштан курчап келип, костюмчуну баягы колчап узатканда эле кийбей, өтүк кийип келип, курчап келип ошол жерде жок кылса болот дедим. Мисалы мен айыл чарбага айтам, десант алып келгиле. Десант түштүм. Анткени алар деле начар окутат. Эң акыркы ветеринар 76-жылкылар сайысты көрүп калган. Казыркылар баягы тийди, качты, казыр ушундай эле интернетскийлер да, токойчулар деле 60-тер, 70-тер токойчучу. Анан 10 бала окуса айлык аз, сен айткандай. Ооба. Даже айлык каралбайт. Ветеринар служба жок, колдоо таппайт. Анан кийин ким барат? Именно биздин эң аярлуу жерибиз мал чарбада. Ал жер ослаблений, токой ослаблений, жаратылыш ослаблений да. Ал жерлер күчтөлгөн эмес. Экономика кара жерге кирсин, экономика любой жерден оңолсо болот. Экология бул баары айланып келип, мына мал эмне үчүн айтып атам? Мал тоого барат, өлүп калып атат, малга кийикке жугуп атат. Кийик оорулуу болуп келип, малга жугуп атат. Ушундай взаимосвязанный экологияны катастрофага такап койдук. Баарын такап койдук да. Жаныбарлар баары айлана чөйрө. Кытайдын картошкасы келип атат. Мен мындан 1 жыл мурун Кытайдын картошкасына каршы чыккам. Төрөбаевди алгыла деп, бирок албай коюшту да. Ошо Кытайдын картошкасы мен келе электе Өзбекстанга кетип аткан картошканы токтоткула деген. Биздин жакшы тамакты кыргыздар жешибиз керек деп. Анан кийин Кытайдын картошкасын жедик. Жана Ысык көлдө 50% чирип кетти деп атпайбы, погребте билесиңби? Ал дырада чыгарды да, анткени блогерлер аябай шүмшүк болуп атпайбы баарлычы. Мен ушу Төрөбаевдин блогерлерин көрүм, семирип кетти, бир кафеден чыкпай баспа жүрүп Төрөбаев бактап отурчу. Чын эле таң калып калдым да. Анан алар айтты, байкуш тиги киши көлдүктөрдөн көрсөтүп атты картошка погребтен. Бул жанагы бури гниль деген бар, бактериячы. Погребке салсаң 50-60% чирип калат. Мына кеми бүгүн оорулуу жер. Анан мен ошону
башкалар чыгарды, баягы эл мындай эл алысыраак болуп атпайбы, башкалар чыгарды. Ач көрсөнүп отуруп, картошка кымбаттасын деп отуруп, картошканы чиритти деп актап кетишти Төрөбаевдин немелеричи. Мисалы мен кечээ бир ооз ачкан жерде отурдум да. Отурсам көпүрө, Воронцовкада бир көпүрө салган киши, проект киши менен отурдум. Анан эртең көпүрө ачылат деп турабыз дейт. Анан ташыйып келип кал дейт. Эртеменге чейин көпүрөнү салбасаң, ушул жерге түнөйсүң дейт көпүрөнү. Бирок көпүрөнүн алдында өкүл баласы, жанагы министр транспорту түнөдү дейт. Эртең ачылбак да. Анан эртеси аш деди дейт. Анан айттым дейт, макул. Могу жерде көпүрө салып аткан бирөөнү машина коюп кетсе сен жооп бересиң го деп. Анан бир күндөн кийин үстүн тазалап ачты. Готовый нерсеге элди ушинтип алдап келишкен да, бул көп нерселерчи. Төрөбаевдин деле эме айтып атпаймынбы, картошка боюнча. Картошка ач көстөнүп отуруп дейт да. Сен ач көстөнүп отуруп картошканы чириттиңер депчи. Кышына чыгарбайсың депчи. Ал түптүн картошкасы кышында ача албайт. Көлдүктөрчү апрель марттын бирдемесинде же эмесин улам булам ача берген болбойт. Кайсы бир күндү мээлеп туруп ошону орону ачат. Ушу бир жакшы нерсени башкача көрсөтүп кетип атпайбы. Биздин дүйнөнү азыр мамлекетти блогерлер башкарып калган. Ошолорду угат да, ошолор жеткиликтүү кылып мындай кыйытып айтып кетишет да, бирок жоопкерчилик эч ким албайт. Малды мен айтып чыктым кышында. Балдар келип айтты, базарда малдын баары маякта 20 хутор тияк биякта 10 000 деп бука байлагандар бар да. Анан бука арыктаса минуска кетет да. Анан антибиотик сайып көрүштү дейт да. Айыктыра албай турган сатып атышат дейт. Нитокс деген антибиотик китайский. Адам ал уколду этин жесе, малдын этин, иммунитет пайда болуп калат. Антибиотика. Анан биздин кыргыздар байкуштар өлүп калып атпайбы көп жерде. Анткени докторго барса укол сайса албайт. Антибиотик иммунитет пайда болуп калат да. Ошону мен трубой кылып атсам, ошо кечээ интернеттен мен да окуп калдым. Нарындабы, кайсыл бир жерде уйдун этин жебегиле деп бойкот жарыялап атты. Ошо уйдун этин жесеңер ушундай оору болуп каласыңар депчи. Мен өзүм мындай мекен деген ойлойм да, мен көп душман күттүм да, бирок наперед айткым келет да, моундай болот. Мен өзүм көп адистерди, кыйын чалдар бар, геофизиктер бар, токойчулар бар, эколог, ошол менен барып кеңешем. Алардын баары түртүлгөн. Бирок ошого Текебаевка түн ичинде барып кетет деп айтып калышат го. Текебаевка мен да бар акыл алып, тиги да бар акыл алып кетип атпайбы? Ошо геофизик, ошо токойчуга келип акыл алышат дегилер. Моундай деп акыл алышат да. Анан кийин баланс карап туруп, ошонукундай түз кетпей, акча чыга тургандай кылып кыйытып алып кетишет да. Казыркыларчы. Ошондой мен адистерди алып келип мамлекетти сактап калгым келет да. Мисалы жакшы адистерге ход берилбейт. Анткени Атамбаевдин убагында ошол группировкалар түптөлүп алган да. Биз ортодон кыйын боло беребиз, баштарын которобуз, баштарын жерде целый группировка отурат да, система. Ал түшүнбөйт. Ал мондай кагазды берет да. Окуп койгондорго гана жарайт да. Ошонун кулу болуп калат, ошо структуранын жетекчиси. Анын болбосун. Алдыгылар өзүнүн ишин кыла берет. Ошону скорее таралаш керек да, ошо адистерди алып келиш керек. Ошону түшүндүрө албай атпаймынбы менчи. Демек, биздин азыркы учурда президентибиз деле өзү айтып атпайбы, кадр саясаты Кыргызстанда чыжып калыптыр. Кайсыл структура, медициналык структура болсун, кайсыл структура болбосун, бир жакшы жетекчи алып келейин десем эле баарынын көчү булганып калыптыр, же коррупцияга малынган, же дагы бир нерсе айтып ушинтип кадр саясатынан кыйналып атабыз деп атпайбы. Анан кадр ошондой жетекчини алмаштырганда деле алдындагы бир группировка алмашпаса, ал системада өсүү өнүгүү болбойт экен да. Болбойт. Анан кийин мындай болуш керек да. Өкмөттө калыс адам болуш керек да. Кадыр Нуркожоевдун жанында калыс адамдар болуш керек. Мекенчил, мамлекетти ойлогон кишилер керек да. Эгер кайсы бир тармактын баары эле тупой деген алсын, кайсы бир тармакта деле акылдуу балдар бар да. Бирок алар барып тупойлугун көрсөтүш керек да. Анткени алардын айтканы болбойт.
тигилердин айтканы болуш керек да. Мисалы рубарлардын чоңдору төрөбайып кетип салды да, канча специалисттер мен айткандай болот дейт. Андай болбойт десе, анда кет деп кетип салды. Көрдүңбү? Кимдерди отургузган, Ташиев, Бобек Ажыкеев. Мисалы Байтикке барасаң, сонун ёлкалар тигилип турбайбы, көрдүңбү? Аны ким тиккен билесиңби? Жок. Канат Жумагадиев тиккен. Эми Канат Жумагадиев деле адамдар менен сүйлөшө кылганды, иштин бирдемесин билет, бирок эми ал деле деңгээлине жараша да, ал көчөттөрдү биздин лесхоздон алып келип тиккен, биздин гегетиден. Анан президент барса эле сонун ёлкалар токой турса. Анан кийин жакты да, бул ким губернатор тикти. Анан кийин бомба тиген десе, Бобек Ажыкеев тартып албады. Анткени Бобек Ажыкеевдин жанында Азамат деген журналист бир мындай куукана бала бар да, беткел айтайын. Анткени мен ошол келгенде биз баягы булар бийдикке келди да, биз чуркап бардык. Мен 2 лесовод менен бардым. Оюм жок мен жаңы. Акыл айталы деп барсак, биздин айтканга Мадумаров да экен да. Сүйлөп алсак оозунан сөз чыгат да, журналист экен да. Анан кийин кагаз алып чыгып, анын блокнотту алып чыкты да, анан кеттик дедим. Анткени биздин айткан акылды эртең барып тияктан да айтып, өзүнүн акылды көрсөтүп, дагы тигилерди колдонуп кетет деп анан кетип калдым да. Ошо киши Бобек Ажыкеевке айтат, тетиги губернатор тетека көчөт тигип коюптур президентке жакты. Эми көлдүн боюн биз тигели дейт да. Анан миңдеген көчөттөрдү өлтүрүшпөдү. Ошо жердин айыл өкмөтү, уланын шамалы бар да боом үчүн, каршы чыкты. Бирок тигип туруп жүктөп койду да. Эмгиче ошонун каршысын биз лесхозго бербей атат ошо көчөттүн акчасын. Көрдүңбү? Популизм эмнеге алып барат? Популизм, президентибизге жагынуу, көрүнүп калуу. Бир момент болсо көрүнүп калыш керек да. Кайсы бир учурдачы? Эртең эмне болот? Келечек кандай болот? Аны мен ойлогон иши жок. Эчтеке эптеле көрүнүп калды. Мен ушу Акаев эмне болду? Алданып калды да. Аябай алданып калды. Каякта эми ал? Бакиев алданып калды, каякта. Атамбаев алданып калды, каякта. Ташиев алданып калды. Ташиев келип эле окуп койчу дагы, даяр Эдунукун окуп койчу да. Ташиев мисалы айтып атпайбы, ал келатканда спецслужба кагаздарды даярдап берчү да. Анан мен бир жерин байкап калдым да, кимден? Төлеевке баргандачы. Төлеевдин жанында Рызайнан булушпадыбы? Кранчы, эми баягы фонтандын жанычы. Ал Эдунуку экен да. Төлеев ушундай айтышат да, эми мен жеткен сөздөрдө. Анан Ташиев келип сүйлөп атпайбы эме деп. Төлеев бирдемени айтайын деди. Төлеев мен билем, илгери Төлеев Келдибеков менен Ташиев турганда, Төлеев шалманда көчөдө өскөн Блатнойдан. Айрык шым кийип болгон, бир жылдар билесиңби, айрык шым мода болбоду эле. Шым келип калса, эмне айрык итке таландыңбы деп Ташиев аяк зөкүрлөрүн сүйлөй келгенде анан Төлеев «Кто по жизни» деп анан мен деген общакта отурганмын, тиги бу деп мындай калчылдатып койгон дейт да. Ташиев мынтип эле калган дейт да. Анан баягы элдин көзүнчө келип зыңкыйып элдин алдына чыгып сүйлөдү. Анан Төлеев бирдеме деп айтайын десе, Төлеевди даярдалган сөз менен адвокат болуп кетти. Эмне үчүн элдер Төлеевке кредит берет дегенде, анткени уяттуу, платежеспособный киши деп Төлеевди сүйлөтпөй кетти да. Анан эртеси анын тигеринде клипмейкерлер жанакы сөздөрүн сүйлөтүп аткан эмелер болмуш да. Анан эртеси Төлеевди бүкүрөйтүп, Ташиевдин деңгээлин көтөрүп койду. Төлеевдин акылы ошентип ал өзү рахат алды. Кактачы? Действительно, Төлеев деген жаратман да. Мен кечээ сунун алдына кирдим. Чакты чын элечи, Монте-Карло бирдеме кылып салыптыр, чын элечи. До конца бүт элек аягынан чыга элеккен. Жок, жарым жок, мен көчөттөрүн көрдүм да, ар бир көчөтүн көрөм да, мен токой чыгат. Көчөттөрүнө серезде подход кылган да, салафон менен уруп, Төлеев мындай Төлеев деле эмне үчүн жүрөт? Төлеев деген жүрөгү ак бир нерсе болгон үчүн мамлекеттен кетпей тырышып жүрөт да, бар. Анан эртеси Төлеевке жүгүнтүп койбоду Ташиев. Түшүндүңбү? Анан кийин Ташиев кеткенден кийин Төлеев кайнады го, башка жерлерге чыгып албады. А жерден акылдуу болду. Анан кийин Нүзүптүн эстелиги ачылды. Анан кийин элдин эмне деди? Тагасы эмне дечиле? Журт атасы болуш керек деп ушундай бир нерселерди аябай манипуляция болгондо бул технологиячы.
негизи ошо мен өзүм эмне үчүн аларга аралашып кеттим да, мен ошо токой болгон жерде кайдан барсам эле Саясат. ташиевдин кишисине ортак калат да. Бүт структураны ошо айтсаң, прокуратура жазсаң деле иш кылып болбойт. СМга жазсаң болбойт, тоого чыгып кыйкырам, ойго чыгып, мен деле урматтуу генерал деген сөзүм книга Гиннеске кире турган болуп калды чынында. Канча жолу кайрып мен ойлочумун да. Ташиевке эле барын жетпейт го, чап. Даже мен анан кийин выборду ойлоном, бирөөңүнө 1000 сом бербейсиң, Ташиев жайлайт. Кайдагы, наоборот, коңгон тийип 7000 сомдон бер деп Момбеков айтып атат. Зулушуп, бүт Кыргызстандын мен ишенимдүү баласымын. Зулушуп менен конкуренцияга чыккан балдар айтып атпайбы? Ошону коркутуп шайлоочуну кошо алып алыптыр да. Ар бирине 10 миңден бериптир. Анан 15 миллион чытаптыр выборгачы. Анан ошо Зулушуп өтүп кетпеди. Бул арамдан түптөлгөн эме, бул кордондун эми болуп калат. Кайсыл жерге барбасаң дагы ошол Ташиевдин кадрлары деп айтып калдыңыз да. Ушул боюнча менде бир эме бар эле, өзгөчө баягы Чаткал Токой чарбасынын жетекчиси камалып кеткен, уксаңыз керек, Ошкулов Мирбек деген. Анан ошол жерде мен бул боюнча өзүм дагы мындай маалымат алып, ошо Токойго алтын каскан компания 12 миллионго ущерб кылды деп Мирбек Ошкулович жазып берген экен прокуратурага. Анан буну 5 миллион сом алды деп туруп узун килемдей кылып жазып 5 миллионду, бул Кыргызстан тарыхында болгон эмес да, аябай чоң шоо кылып алышып, анан ошол жерде мен сотуна барып катышып калганда 5 миллион сом берген бала айтып атат да, бул акчаны Мирбек сураган эмес, бул 5 миллионду бунун жетекчиси сураган депчи. Анан анын жетекчиси болсо ошол Тагаевдер, Тагаев, Тагаев. Сузактан болобу алар, Барпы? Жо, Барпыдан. Барпыдан, Тагаев Барпыдан болот, Токой чарбасынын жетекчиси болчу. Бирок азыр иштен кетти болуш керек, Кетти да. Бул мындай да, Токойчуну, байкуш Токойчуну мен ушул лесхоздон айтайын да. Ушул улам бир директорлор келет да, жана Мусаевдер келет, башка бир директорлор келет, анан Токойдо кыйып сата баштайт. Ач болот экен да булар. Булар Токойду өстүрөбүз деп келбейт экен. Токой талкаланып келишет экен да. Мисалы бир жерде ондай курагандар кый десең, селоларды кыйып сатып кетет да. Анан мен жазам прокуратурага. Мен далай прокурор, далай нерсени байыттым. Милиция. Мен жазсам, байкуш ошо жерде иштеген честный лесникти айдайт. Бир чара колдонуш керек экен, жазалаш керек экен. Ошентип туруп Токмокто таза лесник жок. Анан буну коргон киши жок. Мисалы, сен жана айтып аткан кишини мен уктум. Ал 17 миллионго прокуратурага ущербти жазган экен. Ал Чаткал деген бул эми каша болгон жерде. Анан Чаткалга 17 миллион сомго штраф иск жазат. Кимгечи? Прокуратурага жазат. Анан ошол жерден зам акимине чыгышат дегилер. Зам аким болсо лесхозго жазат. Могу баланы жумуштан кетиргиле, акимият менен тесне иштешпей атат депчи. Өзү талаштык бала экен, Чаткалга барып келчүкен. Анан ага бир жерден 3,5 миллион предлагать этишет. Ала албайт. Дагы бир жерден 2 миллион предлагать этиш керек экен. Мен өткөн атасына барып жолуктум. Анан 7 жолу официально жолугушуптур ошо бала менен. Заявительчи, алтын каскан. Анан булар мындай да, Ташиев кандай болчу да? Ташиевке жеткенде, мисалы бир Ташиев мындай чыга турган киши болсо, тааныш киши же келип СМ бир жума иштеп, бир ай иштеп келип алып келет да, ушуну камайлы десе, Ташиев карап туруп дагы тактагыла деп коет да. Ход бербейт. Анан ага тигин чакырып алат да, Ташиев, моюң оңдо коеюн дейт. Же өзү мен деп коет. Анан кээ бирени тактатпай эле баса калып атпайбы? Анан бул заявитель кимге жазат? СМгачы. Ташиев кармагыла дейт. Бирок Ташиевке жетип калды, кармагыла деп атат да. Кармагыла деген приказ келди. Бирок кармаш керек. Неважно ким, эмне. Түшүнөтсүңбү? Шыл кармаш керек болуп атат да. Анан кийин тиги баланы самолет менен келет. Сүйлөшкөн ошо Токой тармак. Анан кийин аэропортто мен шофёрү менен да сүйлөшүп көрдүм да. Анан келет, анан ошо 1 километр жерден акчаны алат. Анан Токойго барат. Токойго барса, Токойдо Тагаев да жок, эч кимиси жок да. Анан ошо баланы ошол жерден баса алып акча гана деп ошойдон. Демек ал ошол алган акчаны жетекчилерине алып барып бериш керек болчу. Жок, ал жөн эле жеткириш керек болчу, бирок ага
как-то бир психологический давление болгон. Булар аябай эми кыйын да. Негизи операция боюнча ошо тагайып, ошолор кармаш керек болчу. Бирок Ташиевке жетип калып результат боюнча камаш керек дегенде камады. Ал бала кечээкү патриот бала да 17 миллион штраф жазган бала. Душман наживать эткен бала да. Мисалы ушул президентке жетпейт да, президент деле кумтөр деп жүрүп камалды да. Бул чаткал деп жүрүп камалган бала да. Ушуну президентке аныктап ошо ишти гуурга алыш керек эле да. Гуурга алып, анан токуш керек да. Анан бир эле ишти экиге бөлүп койду. Бул кандай болуп калды? Бул ошондо кандай кылып экиге бөлүп койду? Жанакы Мирбек дейт, Мирбектин көзүнчө анан кийин жанакы акча алып кел деп сүйлөшкөн группа бар да. Тагай ошолор өзүнчө болуп калды. Бир айтек бир эле иш. Экиге бөлүп Эми кетишти. ал өзүң элестетсең 17 миллион штраф жазып атат. 7 жолу жолугуп атат. Ал сотто показания берген айтып атам. Анан 3,5 миллион прилагать этип атат да. 3,5 миллион жалгыз салып алып эле кетип калган выгода да 5 миллион 3-4төө бөлүшкөнчө кандай дейсиң? Бул күнүгө балдар чоңоюп, балдарына ушу буга мынтип айтышканда сен чаткала кетесиң деп. Чаткалдан. Могу жер акчаны алып келип кой, бизге эч ким тийишпейт деп тиги айтыптыр да, Тагайдын үйүнө барыптыр ал. Чаткалга кетесиң же чаткалдан башка жака? Таласка өз үйүңө токмо талаш лескосуна кетесиң деп. Өзүңдүн эмеңе. Бирок өзү айтып атат, Тагайдын үйүнө барып отуруптур да. Тиги Мирбектин айтуусунча Тагайдын үйүнө барып отуруп, анан Тагайып акча жөнүндө сөз болгондо мындай болуп калды. Анан ошону Тагайып айтыптыр, коркпо, эч ким тийбейт. Ташип акам барып ылыкпыз дептир да. Эми 17 миллион штраф жазган бала, 3,5 миллион, 2 миллион берген. Ошо соттон тиги акча берген киши айтып атпайбы, могу бала күнөөсү жок, бул бизге разговорго келбей койгон дейт. А мына эми бүгүн отурат да. Токой деп күйгөн патриотторубуз бүгүн бирөөсү алды түрмөдө, аркасы уже жаш өтүп баратат. Ушул адамдардан жаш өткөн, мисалы үчүн улуу мундагы адамдар бар да, азыр уже пенсияда үйдө, бирок Токойду мыкты жакшы билген, ошолордон дагы барып мындай акыл сурап алып калыш керек экен да, жакшы. Жок, бул мындай да. Бул мен көп өткөндө Минприродага барып, Минприродонун министрлери менен сүйлөштүк, жыйналыш болду. Анан мен ошондо айттым да, Испания охота индустрия аябай өнүктү да. Эң охота, валютный туризм бул охота индустрия. Охота, доллар чөт. Мисалы бизде велосипед менен тээп келип кола ичип кетип атпайбы? Андай эмес. Булар целый доллар чөт да. Анан ошо өздөрүнүн набун кишилери Токой охота өлдү, мындай тигиндей деп айтат. Мен сурадым Мусаевка, эмне үчүн өлдү? Эмне үчүн, эмнеге мындай акыбалга жеткирдиң деп атам да. Анан сурадым ошондо. Бала Испания аябай өнүккөн өлкө да, эмне Испания каяктын методу менен алат иштейт дедим да. Иштейт десем, тиги бала ар кандай метод колдонот, бирок советский метод менен дейт да. Бүт дүйнө Токой, охота индустрия советский метод менен. Мына мен айтып атпаймынбы, кичикейимде үйдүн баары даңкылдап охоточу, ошончолук эч кандай оор болчу эмес, ошончолук кийик көп болчу. Папамдар чөп чапчы, туз төкчү, кадимкидей да баары. Элдин саламаттыгы, ден соолугу жакшы болчу, мисалы үчүн азыр деген баардыгыбыз аптекага муктаж болуп калдык го. Ошондой да. Бул советский метод. Азыр мындай да. Мисалы Токойду өзүнчө бөлгөн, Токой өзүнүн законун жазыш керек да. Токойго жумушчулар келиш керек, тендер деген жоюш керек, карагай түшүргөн атайын адис керек, элдер айлык алыш керек, пенсияга чыгыш керек. Бул Акылбек Жапаровдун оптимизациясы бул талкалап салды баарын. Бир какой-то бир 2 миллион аяйм деп миллиард деген убыткага келдик. Миллиард дегенчи. Закондор туура жазыш керек. Мисалы Кызылча, Урук, жанакы айыл чарба министри Байтушин директорду ал кимдин Төрөбаевдин протежи, Төрөбай эле командовать этет. Ал бизге күйбөйт, патрон эң дүйнөдө илимдүү болуп патриот болбогон киши коркунучтуу экен да. А экинчиси тупой патриот. Мен билем дей бергенде коркунучтуу экен да. Анан үчүнчү бүгүнкү оппозиция эртең коркунучтуу экен да. Бүгүн оппозиция болуп жүрүп эртең. Карабайсың, мен баарын эле көрүп атам да. Негизи жакшы институт иштеп чыгыш керек экен. Анан кийин мына президент айтып атпайбы, баарыңарга жардам бергиле дейт да. Мен көптөн бери эле жардам берип атам, болгон айтып атам да. Мына ат башында шаар бет жебегиле деп атпайбы? Ошо Төрөбаев жөнүндө мен айтып жүргөндө аларды унчуккан жок да.
Блогерлер булар кызыкчылык тияк бияк эметет. Мен негизи өзүм блогер эле эмес, мен токойчумун. Мен просто ушу токойду кыйып атканда, Бороновдор келип, балык чарып алып кыйып атканда мен каршы чыкканда, атам экөөбүз сотко сайып койгон. Соттоштур эле өзөр болуп калдым да, бирдеме. Анан бирде мени изилдегенде до конца изилдеш керек экен да, аны изилдеп, обоснованный сүйлөш керек да. Мисалы мен аргументированный сүйлөйм да, бир нерсеничи, анткени адамдын кадыр баркына доо кетириш же бирөөнү бирдеме кылыш бул туура эмес да. Бул адам больно болуп атканда биринчи өзүңө канчалык больно болот ошону сезиш керек да. Биз сезбейбиз да көбүнчө. Бирөөнү соғып салабыз да туруп калат да. Не болбош керек адам деген. Өчөр байке, мынакей сиз атаңыз токойчу болуптур, ошонун артынан сиз төрөлгөндө эле ушул токойдо төрөлүптүрсүз, ошол жакта жүрүп мамлекеттик кызматта деле иштеген жоксуз эми. Мына азыр канча жаштасыз? 54-кө. 54-тө, мына алдыңкы өмүр жашыңыз узун болсун, аябай жакшы маек болду. Алдыңкы бир 20-30 жылга биздин токойго мындай стратегический өзүңүздүн жеке бир планыңыз барбы? Ушундай болсо жакшы болот эле, бир эле ошол чүйдөгү Токмок шаарында эмес, жалпы эле Кыргызстанда, мисалы үчүн ошол эле Баткенде, Ошто, Ош областында, башка бир региондордо, республиканын баардык булуң бурчунда массовый токойго көңүл буруш үчүн эң биринчи мен түшүнүгүм боюнча булардын ооруларын аныкташыбыз керек экен, ооруларын аныкташыбыз керек экен биринчи. Анан экинчи, жаңы жаш көчөттөрдү кайсыл жактан же өзүбүздө өндүрүлөбү ал көчөттөр же каяктан алып келишибиз керек? Мисалы ортодон бул чоң бизнес болуп кетип, Кытайдын көчөтүн тигип утулуп калдык деп атпайсызбы? Ошого бир 20-30 жылга бир стратегиялык өзүңүздүн жеке бир планыңыз барбы? Ошол боюнча айтып берсеңиз. Мен мындай деп атам да, бул мореки Советтер Союзунун эмгеги бул 70 жыл изилденген да. Бир көп кишилер өмүрлөрүн берди. Аерде жыйналыштар болду, талаш тартыш болду. Анан биринчи могу көчөттү чет өлкөдөн ташыган токтотуш керек да. Көчөт ташыганда, мисалы, паттип кайсы бир көчөттөр келсе, биздин естествен көчөттөр менен токойлор менен чаңдашып кетиши мүмкүн да. Экинчиден, ал чоң испытаниядан өтүш керек да. Институт лесе барып. Анан үчүнчүдөн ар биринен зарарный оор келет. Ошолорду мисалы карантин служба деп атпайбы? Карантин служба мал токтотуп барсаң, баткакчыла жөн эле акча сындырмай да. А бизде ошо граница жакшы иштеш керек. Мисалы көчөттөр келди да, көчөдөн переработкадан өтүш керек. Зыяндуу эмелерин баарын дары чачып тазалап анан кийиш керек да. Мисалы тоолорго дачаларды коюп атабы, туризмде бактарды ачып атат. Ошолор менен оор келип, естествен токойду жок кылат. Мисалы жанагы шилкапретти локализация кылып, жалып атты эле кармап турчу чыгарбайчы. Ал станциянын техникалары жок болду, ал жөн иш алып барган кадрлар жок. Бүт Кыргызстанга жайылып кетти. 10 бала шилкапрет казыр. Ал шилкапрет деген эмне ошол? Бул жалбырактын баарын жейт. Жалбыракты жейт, жалбыракты жейт. Бул лисницаны жегенде бул шилкапрет жанагы мусулманин сала жегенде экен да. Жактырбай жейт. Жаңакты жакшы жейт да. Биз ушу эң биринчи бийликтин жана кураторлору деңгээл жетишпейт. Алардын баары көбү эмеге карайт да. Проекттерге. Тайна болсо да бир колду да. Берге токойду коюп, мен айткандай болот дегенде кылбай, бир консулум болуп аксакалдар чогултуп туруп, коп коюш керек да. Өзүңөр кимди шайласаңар шайлагыла, токойду алып кетти, токой жөнүндө экинчи вопрос көтөрүлбөсүн. Силер кандай дейсиңер, биз колдойбуз. Болду, бир группировка. Экологияга өзүнчө киши коюп, мындай токтош керек. Бүт методика Советтер Союзу менен иштейт алар. А биз болсо Европага МПО ар бир келгенде, МПО келет да. Келгенде акча берет. Анан бир законду тутуп кетет да. Казыр бизде иштеген көп кишилер чет өлкөдө душасы. Мен ак үйдө айтпадымбы, ак үйдө деле депутаттар бутуңар ак үйдө болсо да душаңар Испанияда депчи, ошондой эле да. Системада иштеген экологияда набу МПОлор келсе ошолор дейчит. Ошолорду кол алдым да, 2 күнүн биринде ошолор учуп барат. А биякта миңден кийик өлүп атабы, оор калыпта 3 жылдан жок болуп алардын иши да жок. Ошон үчүн мен айтам да, адистерди коелу,
талкуулап туруп мен ошолор иш алып барсын. Анан кийин ар кимге кийлеше бербеш керек бугачы. Бул системаны билген адистер иштеп кетиш керек. Алар өздөрүнүн эртең кадрына жумуштан кеткен токойчулар бар, пенсия ошолор сабак берет, айлыктарын көтөрүш керек да. Азыр десант салыш керек. Именно десант деген эмне ал? Эң слабый жерге проблема баччетиш десант салат. Ветеринарияга десант салыш керек, айыл чарбага салыш керек, экологияга салыш керек да. Ошолор кадрлар тазалап алып кетет. Андан башка эчтекени мен көрбөйм да. Бирок өкмөт только финансирование алып берип туруш керек. Болду. Анан жок текшерүү тиги бул токтобош керек да. Бул жашоодо акылдуу болсо да кээ бирлер атайын тупой болуп коюп атпайбы? Ошентип отуруп өз ишин билип турса аяна чыкпайт да. Мисалы бүгүн ойлонот да, мен мисалы биздин директорум да. Мен моундай кетсем, тигинен колдоо таппайм, буга жаман көрүнөм депчи. Ошентип колдоо таба албайт да. Анан лучше мурат эле ичип кете берейинчи деп сынат да, көбүр сынып калды азырчы. Чарт эле сынып калды. Күчтүү креативный балдар бар. Мисалы токой структурада кадыр жакшы эле иштеген аракет кылгандар бар. Мисалы коллектив жакшы көргөн, тың креативный балдар бар да, бирок колдоо жок, аларды эртең токойдо калабы, калбайбы, кадыр компьютер, техниканын заманында ошондой. Мен ошолорго деле өзүм бир мындай сабак бере турган, бакайлар, закон жаса турган, могу жеринен бузулуптур мыйзам, могу жерде мүчүлүш бар экен деп көрсөтүп турган кишилер ошолорду койсомбу дейм эле, бир эле токой эмес, мен башка жака делечи. Бүт мындай Кыргызстан боюнчачы ошондой кадрларды түптөп алса, анан кийин өздөрү стратегический планын ойлоп жазып чыкса, ошо менен кетсе, токой сактап калабыз. Илгери жана мен Аксайда жүргөндө 5 фельдшер деген жери бар экен, ошо араба менен илгери чума каптаганда, чума менен күрөшчүкөн араба, темир шприц менен ошондо орунду локализовать этчи. Советтер Союзу убагындачы. А бүгүн орунду кое берип атпайбы. Мисалы малды туура вакцина алып келип, мисалы Германияга учуп барып вакцинаны кайсы типтеги оору экенин патла аныктайсың. А жерде деген Навальный деген новичок менен ооруганда биологический ооруну аныктап айыктырып койбоду Германия. Мисалы Ташиев деле барат, Бакиев деле барат, Шоронун директору, миллиардердин баары барат да. А жерде институтта бүт баары бар да. Биз Германия менен сүйлөшүп эле учуп барып ооруп аткан анализди берсе, алар мейли акчасын төлөйлү, вакцинасын берсе, эртең жайлоого чыгаарда автоматически мал айыгып кетишин каалайм да. Эртең тоого чыкса, биздин текелерде да, кийиктерде ооруткантат да, вирусный да, вирус кетет да. А мунукудай кийиктер жок, иммунитети бар, улуу тоон чөбүн жеген, андай жок. Кадыр баары аларда оорулуу. Биз сыяктуу. Биз деген мен природа эмне деген сонун гүл чөптөрүбүз бар да. Дүйнөдө кийин дары жасай турган чөп, ошонун баарын маякта айылдагылар чөп менен иштеген семьялар бар. Чөп менен иштеген группалар бар. Жайлоонун чөптөрүн баарын талкалап салдык. Мен природа көзөмөлдө. Анан мыйзам боюнча, эл өкүлдөрү боюнча, депутаттар боюнча айтып калдыңыз. Бут ак үйдө болсо да душасы Европада депчи, анан Испанияда депчи. Ошо президентибиз жогорку кеңешке барып, алар менен суроо жооп кылып, бир талкуу жасады да, анан ошол жерде эл өкүлү Эрлан Кокулов айтты. Бизди дейт министрлер кабыл албай атат. Биз деген мындай обычный эле адамга окшоп, биз очередте туруп калып атабыз, 3-4 күндөп министрлерге кире албай калып атабыз деп. Анан ошондо мага Сереп ТВ канал чалып калып, кичине оюмду сурап калды. Мен ошондо айтсам, ошол жер кыркылып чыкпай калыптыр. Эмнеге министрлер депутаттардан, эл өкүлдөрүнөн качып калды дегенде, Эрлан айтып атпайбы, Эрлан мырзачы, биз дейт министрлерге элдин көйгөйү менен барабыз дейт. Алар бизди кабыл албай атат дейт. А менимче депутаттар как раз таки элдин көйгөйү эмес, өздөрүнүн көйгөйү үчүн барып, булар министрлерден, булардан качып калганда, барып мен жээнимди жумушка кое кал, анан бул жумушун бүтүрө кал, тиги жумушун бүтүрө кал деп депутаттар өздөрүнүн иши үчүн барган үчүн министрлер булардан качып калды болуш керек да. Эми сизге суроо мындай. Бүгүнкү күндө ушул 90 депутаттын ичинен токойчу барбы, ошонун ичинде токойдун маселесин көтөргөн адам барбы ушул трибунадан? Токой эмес, айыл чарбанын да маселесин көтөргөндөр жок да. Баары эле контрабандист да, блогерлер. Алар сыртынан эле билет да. Моундай барак болсо, 3 барак болсо, алар суроо бергенге эле жарайт.
артында контратветка бергендер бар да, жооп бергендер. Дальше жооп берсе, ал мындай деп такап турган киши жок. Деңгели жок. Мавлянова, менимче Мавлянова чыгарып аткан экология боюнча ушул туура экологиялык азыктарды чыгарайлы деп бир Жок, Мавлянова. алар айтып коет. Снутри ичинен билбейт да. Мен Эрлан мисалы кайсы бир министрге кирсе, Эрлан өзүнүн көйгөйү менен кире турган бала эмес. Мен оюмча да, оюм айтайын. Эрлан эмнени айткысы келди? Эрлан бүгүнкү күндө депутаттардын деңгээли картошка саткан кишинин деңгээлинде болуп калды дейт. Алга өздөрү күнөөлүү болуп Жок, атпайбы? өзү күнөөлүү эмес. Ким күнөөлүү? Бул депутаттардын деңгээли өтө бийик. Анткени биз элдин өкүлүбүз. Депутат деген күчтүү один истек управляющий система. Анан ал депутаттар биздин кадыр бар деген башка өрөөндө айтты. Биз деген элдин тагдырын чечкен, элдин көйгөйүн көтөргөн, элдин атынан сүйлөгөн кишибизди депутаттар сүйлөгөн чоң. Ал ошол деңгээлде айткысы келди. Ошо биздин бывалый авторитет депутаттар буну кандай күчтүү болчу? Текебаев аякта жумушуң жок, маяка отур деп премьер-министр менен Сока менен урушканды билесиңби? Ошо деңгээлде айтты, бирок туура эмес суроо берип алды да, кандайдыр бир орусчалыш да болчу. А так өзүнүн көйгөйү менен кирем деген жок бул. Действительно, азыр депутаттар менен министрлер эки жак, ортодо эч кандай эме жок. Депутаттар, эмелер башка элдин балдары. Түшүнөсүңбү? Илгери башка элге дискотека барчу эле, билесиңби? Башка элдин балдары сабачу эле. Действительно, буларды бул азыр мындай да аппарат президент өзүнчө эле блатной. Чын элекчи. Дерскилерде буларды бир гана ким Шыкмаматов сындырды. Дерскке кирип барып, конечно, президент артында турду, өзүнүкүн туртту да. Бирок Шыкмаматовду мен жакшы көргөн менен ошол жерде мактаган, бирок кийин байкасам, Швея эмне үчүн талкаланып калды билесиңби? Шыкмаматов Акылбек Жапаров происхождениясын жасайлы деген экен да. Орус менен мисалы товар чыкса деле ошонун происхождениясын кылып коелу десе, ипи чипи деп баягы талап коюн. Ошону эгер Акылбек жасап кеткен да, Швея өлмөө эмес экен да. Көрүм Акылбек алысты ойлогондо, бүгүнкү күндө мен Акылбекти көп анализдедим. Бул эмелерди ойлоду да, кандай десем, геологияда биздин байлык. Жер эмелерде, жер кендерде бул основной адамдын, көрдүңбү? Мен тияк эмени алам деп кыйкырып атпайбы ким? Трамп. Каяк эле жанакы Муса. Венесуэла. Жок, берки. Дагы бир Муса океан жагында бир өлкөнү алам деп ушундай геологияда роль ойнойт адамдын, мамлекеттин келечеги бул геологияда. Ошол жака басым жасачы. Акылбек Жапаров, Реткизем, Акылбек Жапаров Лондонго учуп барып, лондонский айры триллион кылган банктар бар да. Алардын байлыгы 4-5 өлкөнүн байлыгынан көп. Ошолор менен барып прямойда көрүтүп бергенде бул Акылбектин көрөгөчтүгү. Казыр биз акыл алтын канчалык көп болсо, Англияга Лондонго сатабыз да. Анан Акылбек ошо Реткизем, металл будущего, тиги буларды аракет кылчы, бирок аяна чыккан жок да. Акылбекте кичине амбиция бар. Даярданып алып, ал өзүнүн акыл баары ушундай да шоумен да. Бирок селим ой жакшы болса, мен азыр гидрофизиктер менен, аксакалдар менен сүйлөшөм да, чалдар менен сүйлөшүп, көп нерселерди сурап, мындай аракет кылам да, бирок ставканы ошого коюш керек да. Анткени өтө кымбат да. Текстиль, Швея, эгерде Акылбек Жапаровдун программасы аягына чыкканда, иштеп кеткенде өлмөк эмес. Швея өлмөк эмес, происхождениянын чыгарып алмак да Акылбек Жапаровчу. Любой сурайт, каяктан товар деген. Товар мына Кыргызстандан деп туруп ошону эми Швея өлдү, эми балык өлгөн да. Балыкты казыр Кыргызстанда балык чет өлкөгө только Кыргызстандын балыгы кетет экен, башка эчтеке кетпей калыптыр. Чынындачы, балык жагында ар кандай болот, бирок мен ошол жерден калыстык кылдым, жана Илгиз Шаменов бир өндүрүштө президент бул туура эртең тияк бияктан уруш чыгып атат. Эми билбейм кантип ишти жылдырат да, мисалы
Иранда алчы да основной эмелерди. Бул может которот да, бирок жергиликтүү өндүрүштө мисалы көчөт болсо деле испытание кылчу да. Азыр мен ушу Шоро компаниянын баласы бар. Ушу Алмаз экөөбүз да айтып, ушу таза испытание кылып атат да. Ушу балык 1 килограмм семириш үчүн канча корм жейт, шаманитке жакшыбы жаманбы, ушуну испытание алат да. Ушундай испытаниялардан өткөндөн кийин анан кылыш керек. Азыр деген ошо шаментти колдоо боюнча налог таможня, ветеринарный служба мурун 5 күндө өтө турган кормдарды 20 күнгө калтыра баштады. Бут тозулар баштады да. Мисалы шаментке 200 сом, а элдер коэффициент эсептегенде 130 сомдуктар бар болчу. Өзү 200 сом турат корм, бирок 130 сомго 1 килограмм семирет да. Түшүнүп атасыңбы? Качествочу. Анан мен эсептеп көрдүм. Ушу балдарды эсептеп көрдүм. Негизи бул бизнести бирөө ачуу менен экинчини жабуу туура эмес да. Биз ошондойбуз постоянночу. Биз ошондой келтирсек, аналитика, экспертиза кылбай туруп эле колдоп кетебиз да. Мисалы, президент патриот. Мен деле жергиликтүү өндүрүштү колдойм. Чет өлкөгө акча кеткенче биздики болсун деп. Мен деле могу месторожденияларды алса, биз иштетебиз, мамлекетте акча бар. Ал жерде изученныйбы, жер изученный. Ичинде оору барбы, жокпу? Жер мисал кен болсочу, патриотизм болуп, мен деле иштетем, биз мамлекет иштетет дейт. Ал жер алтын чыгабы, чыкпайбы, ошонун баарын билиш керек да. Президенттин мындай жеңил бат гибкий да бир нерсегечи акылы бат ойлонот, бирок ошону даярдап бериш керек да. Президент өз көзү менен информация көп деп бере алат. Бирок туура жеткирсе президент колдойт да. Көп жерден колдойт да. Бирок ошонун оюнда көп кишилер ар кандай колдонуп кетиши мүмкүн да. Аяны чыгарып, өзүнүн кызыкчылыгына чечип кетет да. Бирок жалпы өндүрүштү, экономиканы көтөрүү бул жакшы эле. Мисалы үй баарыбызга үйлүү кылабым деп атпайбы? Мисалы ким эле? Жана Каныбек Туманбаев деле жакшы эле анын ою делечи. Мисалы үй салып берип атат. Билбейм, мен мисалы үй салып берсе мен деле жакшы көрмөкмүн негизи. Ипотека үй болсо десең. Жок. Рахмат чоң. Буюрса ошол буга чейинки айтылган көйгөйлөрдүн баардыгы бир тиешелүү органдарга жетип, ушул эң негизгиси мен каалайт элем. Токойдогу ушул ооруларды, жугуштуу ооруларды биздин бактарактарга тиешелүү, жан-жаныбарларга тиешелүү ооруларды алдын алып, ошо менен мындай оперативдүү тездикте иштелсе, себеп дегенде бактарактар, жан-жаныбарлар ооруса, бул сөзсүз түрдө адамдарга дагы, бизге дагы таасирин тийгизет, экологияга да чоң катастрофа болуп атат. Анан кыргызда бир жакшы сөз бар, атадан мал калганча тал калсын дейт. Ошондой болуп ар бир кыргыздын атылуу бир жакшы өзүнүн артынан жыл сайын бир 10-дон 15тен көчөт тигип отурса деле бир экологияга кошкон бир чоң салымы болуш керек. Өчөр байке, сизге рахмат чоң келип бергениңизге. Эми да мындай да бир нерсе айтып койдум да, жана оорун жашырып атпайм природачы, кийиктеринчи. Бул оорун жашырсаң өлүмгө ашкера кылат да, өлүм менен далилдейт да. Негизи ошону жашырбаш керек. Ошо жөнүндө контора прокуратура иштесе, көчөттү тийип коюу эмес, көчөттү планированный тигиш керек. Көчөттү тийип коюп таштоо эмес. Эртең бул биз охотниктер, мисалы тоодо биз чистый мергенчилер, жаныбарлар дүйнөсүн жем беребиз, чөөсүн атабыз, биз ошого опекунбуз. Чындап келсечи, опекундай мамиле кылабыз да жаныбарлар дүйнөсүнө. Минприрода наоборот тескери оорун жашырып атат да. Ооруп атса, мисалы оорулуу, мисалы мен же бирөө оорулуу болсо, мисалы ошону дарылаш үчүн аны дарылабай бетин силкап макияж кылып очко кийип блатной кылып көрсөтүп коет. Ал туура эмес да. Туурабы? Туура эмес. Ал туура эмес. Ошону дарылаш керек. Көйгөй пайда болду, ошо менен күрөшүш керек да. Чоң рахмат келип бергениңизге, иштериңизге ийгилик каалайбыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер болсо эгерде биздин подкаст жаккан болсо, комментарий жазып, лайк басып, катталып кетсеңиздер болот. Көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.
Дагы бир кошумча маалымат, мен Билгирим академиясынын жетекчиси болом. Биздин академия билим берүү тармагында психология жаатында эмгектенет. Бизде мыкты дасыккан психологдор бар. Эгерде сиз психология жаатында онлайн билим алгыңыз келген болсо, анда бизге 2 жылдык окутууга келсеңиз болот. Бизде каттоо башталды. 3 багытта билим беребиз. Биринчиси психология педагогика, бул мугалимдер үчүн, экинчиси ата-энелер мектеби, үчүнчүсү болсо жаш өспүрүм балдар үчүн, 12 жаштан жогорку бул үй бүлөгө даярдануу, зордук зомбулукту алдын алуу, айтор ушул жашоо турмушта кезиге турган оор кыйынчылыктарга туруштук берүү боюнча мыкты психологиялык сабактарыбыз бар. Эгерде сизге ушул курс кызык болсо, анда сөзсүз түрдө төмөндөгү WhatsApp номерге кайрылсаңыз болот, же болбосо ушул подкасттын алдына номериңизди калтырсаңыз, сизге биздин менеджерлер байланышка чыгат. Урматтуу көрөрмандар, эгерде биздин подкаст сиздин купулуңузга толуп жаткан болсо, сөзсүз түрдө комментарий жазып, лайк басып, каттала кетиңиз.